Окуя Каравалта шаарында орун алган 7 жашар кыз Жайыл райондук ооруканасына 14 январ күнү саат 21:25'te өтө оор абалда түшкөн. Аны эжеси коштоп келген. Дарыгерлер ага дем алуу органдарына байланыштуу диагноз коюп, жандандыруу бөлүмүнө жаткырышкан. Бронхопневмония, осложнённая сепсисом деп коет. Полиорганная недостаточность деп коет. Анан фактор риска деп коебуз. Фактор риска бул бала арыктаган абалда болуп түшкөн хроническое тяжелое нарушение питания деп коет. Каза тапкан кыз 7 бир туугандын 6-сы, эң улуусу 17 жашта. Ата-энеси Россияда иштеп жүрүшкөн. Коңшуларынын айтымында балдар 17 жашар эжесинин колунда калышкан. Оор турмуштук шартта жашачу. Социалдык өнүктүрүү министрлигинен билдиришкендей, аларга гуманитардык жардамдар берилип турган. Буга чейин дагы үйүнө барып, тамак аш берип жана бир мындай жардамдарды, гуманитардык жардамдарды көрсөтүп турушкан. Бирок бул үй бүлө оор турмуштук кырдаалда анан аскамсыз болгон үй бүлө катары биздин учетто райондук башкармалыкта турган эмес. Бирок кошуналарынын айтымында үй бүлөгө гуманитардык жардам бир гана жолу берилген. Ал эми кыздын апасы оор турмуштук шартына байланыштуу жергиликтүү мамлекеттик органдарга бир канча ирет жардам сурап кайрылып көмөк ала алган эмес. Кана ким эч ким келчү эмес бул. Бул все барып бир жолу ана хотела да детский пособие это самое. Им что сказали? Сказали, что если не хочешь, не можешь это содержать детей. Нефиг рожать. Ну, нефиг рожать. Да, заберем, так говорили. У тебя заберем детей, и она поелся, ходит куда-то. Малым болгондой бул үй бүлө буга чейин дагы бир баласынан айрылган. Эки эгиз баласынын бири ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген. Учурда интернатта. Былтыр чогулуп үй бүлөсү менен кетишмек. Анткени папасы Москвада болчу да. Чогулуп кетебиз балдар менен биз собираемся уехать, там кичинеме кылып иштеп, атып бияктан никак. А бирок подработкаларга барып иштеп жүргөнүн мен көрүп жүргөн мамасын. Бул фактылардын баарын эске алуу менен үй бүлө социалдык өнүктүрүү министрлигинин каттоосуна алынышы керек болчу дешет адистер. Бирок тиешелүү бөлүмдөрдүн кызматкерлери тарабынан жеткиликтүү иш аткарылган эмес. Эксперттер балдарды тарбиялоодо ата-эненин дагы жоопкерчилиги күчөтүлүшү керек деген ойдо. Социалдык өнүктүрүү башкармалыгы тарабынан деген тийиштүү мындай контроль болгон эмес. Кызы эмне болот, кандай ден соолугу кандай депчи, кызга карата деген кандайдыр бир коркунучтуу эсепеттер барбы жок деп ошону деген бүт баардыгын анализдеш керек болчу. Тилекке каршы бул мындай иш чара өткөзүлгөн эмес. Андан тышкары мен айтып кетет элем, бул биринчи окуя эмес Кыргызстанда. Учурда окуяга байланыштуу жардам көрсөтпөй коюу фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Бардык укуктук экспертизалар дайындалып, тийиштүү тергөө амалдары жүрүүдө. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.